Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Chevrolet Malibu 2 сатылууда, 2018 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, турбина бар, бензин, коробка автомат, жаңы алып келинген, свежий перегон, камера бар, LT комплектацияда. Дөңгөлөктөрү все сезонка экен, төртөө тең протекторлор жакшы абалда, өзүнүн оригинал куюлган жиштеринде. Анан арканкы эшиктерде да ачкысыз кирүү баскычтары бар, люк эки аймактуу бар, күзгүлөрүндө повторители поворота, туманниктер бар. Баасы жакындатып эле айтканда 10,5 миң доллар. Электро күзгүлөр, автофар, электро жылдыргычтар да экен. Круиз контроль, добуш менен башкаруу, чуркаганы 159 300 километр, монитору бар, кондиционер. Бул жакта антизанос, старт стоп баскычы бар, рулю кара кожада, отуруштары кездемеде. Бул жакта айтмакчы, могул жерде гаджеттарды заряддоо USB порттору экөө бар экен, розетка дагы бар, 120 вольттон 150 вольтко чейин жакшы. Анан прикуриватель дагы бар. Мына баасын айта кеттик. Алмашуу жолдору жок, бир гана нак акчага сатылат деп атат. Ээси акча керек, акча зарыл деп атат. Унаа Ош шаарында болот. Документтер жагынан бардыгы так дейм, так. Толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Өзүңүздөр телефон чалып сурап билип аласыздар. 0 558 57 77 36. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.